ИИМдин структуралык бөлүгү ушуну менен атын 5-чи ирет өзгөртүп жатат. 2008-жылы май, мамлекеттик автоинспекция жол кыймылынын коопсуздугунун башкы башкармалыгы болуп алмашат. Өзгөрүү Курманбек Бакиевдин демилгеси менен күчүнө кирет. Андан 3 жыл өтпөй, 2011-жылы ЖККББны патрульдук милиция менен бириктирүү чечими чыгат. Ошентип жол кайгуул кызматы пайда болот. Жаңы кызматтын ишин бир аз өтпөй ишке берилери күтүлгөн камералар кубаттап турушу керек эле. Бирок алар кечигип жатты. 2014-2015 кызматка тарыхый МАИ атын кайтаруу аракеттери болду. Бирок демилгенин тарапташтарына караганда каршылаштары көп болуп өзгөрбөй калат. Анын үстүнө коопсуз шаар долбоору ишке кириши күтүлүп жаткан эле. 2016-жылы толугу менен жаңы кызмат, жол кайгуул жана патрульдук милициянын гибриди ишке кириши керек эле. Формалар өзгөрүп, төш камералары жаңыланганы менен кызматкерлердин бардыгы мурунку кызматтан эле көчүп барат. Бир жылдан кийин 2017-жылы ал кызматты да жок кылып, анын негизинде ЖККББ түзүлөт. Тагыраагы ЖККББга камсыздоо сөзү кошулуп калат. Жаңы аталыш менен бир жыл жашаган кызмат патрульдук милициянын башкы башкармалыгы болуп өзгөрөт. Жаңы стратегияга ылайык, патрульдук милиция жол коопсуздугун эле эмес, жарандык коопсуздукту да камсыздайт. Атайын бөлүктөр бөлүнгөн аймактарды тынбай көзөмөлдөп, тартип бузууларды аныктап, профилактикалык жумуштарды да жүргүзмөкчү. Негизгиси ала таягын көтөргөн маичилер жоголот, бактын артына жашынып, анан чыга калып, акча дооламай тарыхта калат. Ибраимовдун ишениминде патрульдук милиция жазалоочу эмес, социалдык сервистик кызмат болуп калат. Долбоор 3 бөлүк менен ишке ашмакчы. Сынактын негизинде жаңы кызматкер тандап алуу, жаңы алынгандарды окутуу, ишке киришүү. Биринчи бөлүктүн алкагында жакын арада сынак комиссиялары иштеп баштайт. Азырынча патрульдук милиция Бишкекте иштеп баштайт. Долбоордун алкагында жарандар үчүн да, милиция кызматкерлери үчүн да бирдей жумуш шарттары каралган. Кызматкердин маянасы 25 000 сомдон жогору болмокчу. Аталыштын ар бир өзгөрүшү менен мына ушул кызмат мыктыраак, чынчылыраак, ыкчамыраак жана күчтүүрөөк болот деп айтылып келет. Бирок иш жүзүндө ошондойбу? Албетте, жол кырсыктардын саны бир аз азайгансыды. Бирок биз дагы эле КМШ өлкөлөрү арасында жолдордогу өлүм коштогон кырсыктар боюнча алдыңкы өлкөлөрдүн катарындабыз. Дал ошол МАИ кызматын ЖККББга өзгөрткөн 2008-жылы бул көрсөткүч боюнча Казакстандан озуп кеткенбиз. Ошондон бери жолдорубузда жыл сайын миңден ашуун, күн сайын 3-төн кем эмес жараныбыз каза таап турат. Чыңгыз Турдалиев, Кусан Гафиров, Апрель телеканалы.